Ассалому алейкум. Менин атым Акжол, Лай-Тал айылынын тургуну болом. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сиздин мынабу элдин көйгөйүн жеринде көрөйүн, жеринде угайын деп келгениңиз өзү бул чоң мактоого арзыйт. Бул ишиңиз элдин менен бирге экендигиңиздин анык далили деп ойлойм. Анан эл болгондон кийин көйгөй да болот экен. Биздин айыл, Ылай-Тал айылынын көйгөйү мынабу Мырзеке Ала-Айкы жолу биздин айылдын так ортосунан өтөт, узундугу 5 чакырым. Анан тротуарыбыздын жоктугунан ошол жөө жүргүнчүлөрдүн, мектепке барган келген окуучулардын коопсуздугу өтө курчак абалда калып атат да. Себеби дегенде, жол менен басып атышат, тротуар жокчу. Анан ошол жолду Транспорт министрлиги, эске алып койгула, айылдардын ичине тротуар салуу боюнча. Ооба. Көп деле акча кетпейт да, туурабы? 1,5-2 метр тротуар салып койсо, айыл ичине боло берет. Карап койгула аны. Ошол көйгөй чечилип калса, тротуарыбыз басылып калса, суу түтүктөрүбүз, лотокторубуз коюлуп калса, күндөн электр кубатын алуучу мамычыларыбыз коюлуп калса, элдин жашоо шарты кыйла жакшырып, ошо коопсуздук маселеси чечилип калмак да. Сиз ошого бир жакшы көңүлүңүздү буруп койсоңуз, рахмат. Менин атым Урматбек, Кара Куз айыл өкмөтүнүн Түшүнүк айылынын тургунумун. Биздин көйгөй ушул беш айыл союз таркагандан бери маданият үйү жок калганбыз. Союз ошол маданият үйү, беш айылды бириктирип турган маданият үйү жок. Ошол үйдү калыбына келтирип берсе, азыр кимдир бирөөлөр ээлеп алган, менчикке өтүп кеткен, ошол маданият үйү жок калдык. Менин суроом ушул, аксакал. Кара Кулжа районуна куш келипсиз, чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Маданият үйү менчикке өтүп кеткенби же кандай? Жери жоголуп, ошо жерине сарай салып алышкан. Ошону бир маданият үйүбүз жок. Мына беш Алтын Күрөк, Кеңеш, Байма, Дочу деген, Чырдай деген беш айылыбызда бир маданият үйү жок. Мисалы, бир депутат барса, жолугушканга эчтекебиз жок. Күн ачыкты, погоданы карап туруп барышат. Жок, азыр айтсаңыз, маданият үйү жок болуп кетип, жерин башка бирөө ээлеп алып атабы ошондо? Жерин бирөө сарай салып алган. Ошол себеби ал жер ортолук болчу, ортолук, баардык айыл келип токточу жай болчу. Түшүнүктүү. Прокуратура, карап койгула, карап текшерип көргүлөчү. Менин атым Малик, фамилиям Осмонов. Ошол Ойтал айыл өкмөтүнөн келдим, Көңдүк айылынан. Биз элдин атынан келдим. Ошол жерде биздин атайын орто мектеп салынган эле союз мезгилинде. Азыр ошол окууга жараксыз болуп, ошо балдар коркуп кирип, коркуп чыгып атышат ошодон. Ошол МЧСтин кызматкерлери келип, ошону жараксыз деп табылган да мектеп. Ошону бир жакшы көзөмөлгө алып, өзүңүз биз келгендерге суроо беребиз. Кээси болду деп коет, кээси жок деп коет. Болду десе сүйүнүп калабыз, жок десек күйүнүп калабыз. Ушуну бир, ооба, өзүңүз көзөмөлгө алып Түшүнүктүү болду. бизге. Түшүнүктүү. Нурдан, эгерде МЧСтин заключениясы бар мектеп болсо, анда кийинки жылдын бюджетине киргизгиле. Анда 28ге калбасын, ошо күздө киргизип койгула. 27 баштап, жазда баштап, сентябрда окуучулар кирип кеткендей болсун. Канча орундук мектеп эле? Канча бала окуйт мектебиңерде жалпысы? Мектепте 200 канча бала окуйт да. А, кичинекей эле мектеп туруп. А, кичинекей эле. Кичинекей эле мектеп экен. Анда кийинки жылга киргизгиле. Мен ушу бир жылдан бери больницага жатам да. Анан мына врачтарга, кызматкерлерге чоң рахмат, айлык акысын көтөрүшүптөр. А мына кенже кызматкерлердин айлыгы аз да. Ушуну көрүп оорубуз ооруйт. Ушул жагын жакшы көңүлгө алып койсоңуздар. Аны да көңүлгө алып атабыз, аны да көңүлүбүздө, ал боюнча иштелип чыгып атат. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, менин аты жөнүм Абзаитов Султанбек Чырмашевич, Кара Куз айылдык кеңешинин төрагасы. Ылай Тала айыл аймагынын Сары Таш участкасынын Кара Куз айыл аймагынын Кеңеш айылына чейинки Тар дарыясынын жээгин бекемдеп, дамба куруп берүү боюнча, Кара Кулжа айыл аймагынын 1-Май айылынан Кара Кочкор айыл аймагынын Тоготой айылына чейинки Кара дарыянын жээгин бекемдеп, дамба куруу жагы боюнча. Себеби бул жерлерде миңдеген гектар жерлер иштетилбей бош турат. Тар дарыясынын ташкындаган мезгилде элдин үлүш жерлерин Бир мүнөт, бир мүнөт. Аким, айтчы, азыркы жанакы 1 миллиард 900 миллион сом кетет экен деген жерби? Ошол жер, ошол жер. Болду. Бул жерди биз азыр кеңешмеде сүйлөштүк. Жыл сайын МЧСка акча бөлүп берип, ошол эки жээгин баягы дамба куруу боюнча. Ошондо эки жак жээгинде жер баягы эконом болот экен дагы, дыйкандар колдонсо болот экен. Бул боюнча биз сүйлөштүк, бул боюнча планда уже. Микрофонду кошуп коесуздарбы? Рахмат, Садыр Нуркожоевич. Төлпиев Дөөлөтбай. Дөөлөтбай. Менин айтайын дегеним. Биздин мына өкмөттөн чыккан 309-токтомдун аткарылышын айыл чарба министрликке аябай талаптарды берип атасыз. Мына азык түлүк коопсуздугу боюнча эттин кымбаттаганы тууралуу өзүңүз бир күнү айтып кеткендей, мына биз телевизордон көрүп калдык. Биздин эгин менен, буудай менен элибизди 40% гана камсыз кыла алабыз деп. Мына бизге окшогон үрөн чарбалар иштебесе, бул азык түлүк коопсуздугун жоюп иш кыйыныраак. Ошон үчүн мына биздин райондун акими 309 токтом боюнча бир жыл, марттын 10унда келген, бир да иш алып барган жок. Кирсек, мага бирди сүйлөйт, кирген элге бирди сүйлөйт. Ушуну менен чечилбей кала жатат. Эгерде ушуну 309-токтом боюнча иштей турган болсок, азык түлүк коопсуздугун чечсек болот. Мен ошону суранып кетет элем, ошо чечип беришиңизди. Макул, ал боюнча жардам беребиз, үрөн чарбачылыгы боюнча. Бирок сиз айтып аткан 100% тим эле чечип ийебиз деген, бул жалган нерсе, бул туура эмес. Анткени биздин жерибиз жетпеген үчүн, айдоо жерибиз жетпеген үчүн өзүбүздү өзүбүз камсыз кыла албайбыз. Биздин өлкөнүн 94%ын территориясын тоолор ээлейт, 6 эле пайыз түз жерибиз бар. И то ошонун ичинде Бишкек, Ош шаары, райондор, шаарлар, айылдар жайгашкан да. Андан сырткары анан кийин айдоо жерлер. Ошон үчүн, жетпеген үчүн биз өзүбүздү өзүбүз камсыз кыла албайбыз деп атабыз. Биз 60% сырттан сатып келебиз токочту, буудайды, унду дегендей. А бирок үрөн чарбаларын өнүктүрсөк болот, жардам берсек болот. Башка өлкөлөрдөн сатып келбей, өзүбүздүн үрөн чарбаларды өнүктүрүп, өзүбүздүн үрөндөрдү алып себишибиз керек. Кана, маалымат берсеңиз бул боюнча. Садыр Нургожоевич, 309 боюнча сиз өзүңүз колдоп бергенсиз. Ошол чыккан жылдан баштап эле үрөн чарбачылык асыл тукум мал кармагандарга жана кооперативдерге берилсин деп, ФГСУ, өкмөттүн жерлери. А негизи бул жерде тиги акимдин иштебегендиги эмес, негизи бул жерде кичине кыйынчылык бар, тартышчылык бар. Элден баягы срок аренда бүткөндөрдү алып, кооперативдерге, асыл тукум, анан ушул үрөн чарбаларга берип атабыз. Анан бир тарап, бул тарап дагы кээде нааразы болуп калып атат. Эмне себептен тиги үрөн чарба жакшы иштебей атат, үрөн бербей атат, жөн эле кармап басып алып атат деп. Ошон үчүн бул То есть элди үрөн менен камсыз кылбайт, а бирок жерди кармап жатып атат. Ошондой эки тарап талаш бар да. Ошон үчүн тиги бир жагынан акимди жамандап коюшат, тиягы да жамандап коюшат. Бирок бул маселе негизи саясат туура, бул багытта корректировкалар кылып, жумушту алып кетебиз. Иштегиле, жардам бергиле. Эгерде иштетпей аткан болсо, жөн эле жерди басып жаткан болсо, иштете тургандарга алып бергиле, бул туура. А эгерде иштетип аткан болсо, элге үрөн берип аткан болсо, анда тийбегиле. Садиева Бактыгүл, Ылай Тала айылынанмын. Менин сизге, Садыр Нуркожоевич, сизге кайрылуумун себеби, биз булдан 2011-жылы Ош областын Ош шаарынан 4 сотук жер участогун сатып алганбыз үчүнчү адам болуп. Ошол балдарыбызга окутайлы деп, ошол жерден үй, жер сатып алып, 2011-жылы үй курганбыз ал жерге. 2023-жылы прокуратурадан бизге кагаз келип, жер токтому туура эмес кабыл алынган деп, 23-жылдан бери биздин токтомубузду жок кылып, мына 26-жылы болсо ошол зорго салып алган үйүбүздүн сатып алуу келишимибизди да жокко чыгарып салды. Биз ал жерди сатып алып аткан учурда 15 жыл мурун кызыл китебибизди текшертип, баарын келишимди алып, токтомдорду госрегистрден, архитектурадан, баарынан текшерип, анан алганбыз да 15 жыл мурун. Бизди азыр мына 23-жылдан бери прокуратура, областтык прокуратура, шаардык прокуратура жаныбызды койбоду да. Кайра кайра жазып элечи, ошону зорго салып алып, ошол жерди чарбачылык менен Айылдын ичиндеби жериңиз? Шаардан алганбыз да, балдарыбызга депчи, балдарга деп. Кызыл китебиңиз бар, э? Кызыл китеп, архитектура, бар жогу бар, айылдын арасында. Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич! Бул боюнча, Ош шаары боюнча айтып атасыз да. Азыр маалымат берип атышат, сот туруп койгон депчи. Бул боюнча мен карап чыкпайм, маалыматым жок экен. Силер карап чыккыла, сот экөөң биргелешип карап чыккыла. Эгерде бул кызыл китеби бар жерди сатып алып атса, анан кандай мунукун кайра жокко чыгарасыңар? Силер мурун кызыл китеби бар жерди сатып алдыңар беле? Үчүнчү адам болуп сатып алганбыз бизчи, кызыл Үчүнчү адам, тем более. Карап чыккыла, эгер эме болсо, жардам бергиле да, жардам бергиле, давайте. Садыр Нуркожоевич, мен мына 2-3 күндөн берки иш сапарыңызды көрүп, мына адилеттүүлүк боюнча иш жасап атканыңызга абдан сыймыктанам. Мен ушул абдан мындай запкы тарттым да. Мен ушул Кара Кулжа районунда айыл өкмөттүн башчысы, биз топ кызматтарда иштеп, Ош шаарына барып. Муниципалдык менчик башкармалыктын башчысынын орун кызматы болуп иштеп турган мезгилде Камчыбек Кыдыршаевич өзү окуган мектепке келет, Терешкова мектебине келет дагы, мына мектеп тез арада бузгула дейт. Мен тиешелүү документтердин баардыгын тактатам, МЧСтин корутундусун алам, көз карандысыз экспертизанын корутундусун алам, мэрдин протоколу чыгат, тез арада бузгула деген. Анан биз бузабыз. Бузгандан кийин 3 жылдан кийин мага кылмыш ишин козгоп атат. Еще козгоп эле койбой, мени 4 ай камады. 4 ай камап, еще плюс 1 миллион сом акча төктүм. Эми бир адамгерчилик кылар ушулар, эми 1 миллион төксөм, ага да чыгарышпады. Атыңыз ким? Бек Курстанбек, ушу Кара-Кулжанын тургуну болом. Мени элдин баары жакшы билет, бул жерде айыл өкмөттүн башчысы кызматында да иштегенмин. Анан кийин 1 миллион сом акча төксөм, анда дагы чыгарышпады. Жок, сен келишим түзүшүң керек, сен акча төлөйсүң, анан кийин чыгарасың деди. Аны кантип эсептеткен? Ошол Терешкова мектебинин жатаканасы, бул 63 жыл мурунку здание, Садыр Нуркожоевич, вообще мусор. Ошону тергөөчү жана Кыргыз Республикасынын Эсептөө палатасынын жөнөкөй эле кызматкерин алып келген дагы, мынанча кыш, мынанча плита бар деп туруп, аны интернеттен алып, ал бирөөнүн тагдыры менен ойногон да. Интернеттен алып туруп эле баасын коюп, 7 713 000 сом сен жок кылгансың деген мындай жүйөсүз. Азыр токто, суроом бар сизге. Ал Терешкова мектеби бузулуп, түп орду менен жок болуп, кайра ордуна андан үч эсе, беш эсе жаңы мектеп курулду го. Андан эмнеге сизге ущерб деп атат? Туура айтасыз, Садыр Нуркожоевич, өтө өкүнүчтүү. Ошол мектепти туура эмес, эй, Камчыбек Ташиев буз десе, бузабыз да биз. Ошону туура эмес бузгансыңар деп, эми ачык эле айтыш керек. УКМКнын Мындай кылгыла. кызматкерлери ошондо. Шаардыкы козгоду беле? Так, шаардын прокуратурасы кайра жаңы ачылган жагдай боюнча арыз берсин, бияк арыз берсин. Жаңы ачылган жагдай боюнча кайра бүт мунун 1 миллион сомун кайтартып бергиле, ишин жапкыла, кайра кайтартып бергиле төккөн акчасын бир тыйынына чейин. Түшүндүңөр, э? Сот, сиз дагы көзөмөлгө алып коюңуз. Бул кандай эми? Бул ал жерди бузуп, анан кийин ал жерге андан 10 эсе жакшы мектеп, дагы бир 200 жыл тура турган мектеп, мен барып ачкам да аны. Анан кийин буну кайра ущерб деп 1 миллион төктүрүп, анан 7 миллион талап кылган. Бул кандай адилеттүүлүк? Бул кандай калысыздыкпы же туура айтамбы? Мындай логикасын ойлонуп көрүңүзчү сиз. Мисалы, шаардын прокурору бул жерде мээси тескери айланып калганбы дейм да. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, бизде баягы тергөө жок да, УКМК же СИИБде текшерип, карап чыгып, анан. Текшерип, карап чыккыла. Сиз арыз менен кайрылыңыз, жаңы ачылган жагдайлар боюнча деп. Силер ишти кайра козгоп туруп, кайра тергеп туруп, 1 миллионун кайтарып бергиле. Азамат, көзөмөлгө алып турасың, мага доложить этесиңер бүткөндөн кийин. Рахмат. Жийди айылынан Абдыкалы. Төртүнчү курултай, элдик курултайда дагы көтөрүлдү эле бул маселе. 2013-жылы башталган. Эмне себептерден токтоп турат? Курултайдан кийин МЧСтин кызматкерлери келип, жеринен көрүп, корутунду жазып берген. 250 метр тез арада уланыш керек дамбанын башына деп. Проектини жаңылаш керек экен, проектин жаңылап бүтүп калдык. Ушул проектти бүтүп калса, көзөмөлүңүзгө алып берсеңиз ушуну. Макул. Анан экинчи айта турган маселе мына ГИК. Ипотекалык үйлөр боюнча мына мугалимдердин. Очередь ка туруп атышат. Ошко барып, очередь ти жеткенде өзүңөрдүн регионуңардан аласыңар деп, Кара Кулжадан болсо карап, очередь ин жылдырып коюп атат. Ушуну да көзөмөлдөп койсоңуз. Ишиңизге ийгилик. Макул. Кыргызстаныбызда тынччылык болсун, өнүгө берсин. Мен Жийде айылынын тургуну болом, Оморов Жамалдин атым, Кара Кочкор аймагына тиешелүү. Урматтуу президент, сиздин келгениңиз бизге жакшы болот экен. Өткөн жылы келдиңиз эле, мен катар кат жазып кайрылдым эле, сиз Жийде айылынын мектебин чечип берипсиз, рахмат аныңызга. Эми экинчи маселе, мынабу коррупциянын башын ачыш жалпы арыз жазгандын эле колунан чечилбейт экен. А коррупцияны сиз баштаганда, биринчи эле саясатыңыз коррупциядан башталган. Ошол мезгилде айыл өкмөттө иштегендердин айыбын ачпаган прокурорлор болуп атат. Мен айткым келет, 21-жылы, 27-жылы январда мен арыз жазганмын. Ошол мезгилде Кара Кулжа район прокурору Абдымамбетов деген болгон. Көрсө, ошол коррупцияны жашырган киши болду. 4 жыл сүйрөдү. Мен тергөө бүтпөгөндөн административный сотко арыз жаздым. Ал административный сот сен айыбы жокторду жазып атасың деп карабай койду. Мына былтыр келди Тазабеков прокурор, молодец. Баарын тизмелеп, уголовный ишти ачып, мойнуна коюп ачып берди. Жаңы ачылган менен жагдай менен берсем, дагы карабай атат административный сот. Аны областной административный сот да колдоп атат. Мына азыркылар айтып атат. Мен, урматтуу президент, ушу Кара Кулжа району менен Өзгөн районунун айыл чарбасында иштегенмин. Баардык территорияны жакшы билемин, каерде кандай немени өткөрүштү да жакшы билем. Как адис катары ошол сүт товар ферманы колдоп, ишке жүргүзөйүн десек, аким да колдоп атат, тезирээк сот бүтпөйбү деп. Мына акимибиз да колдоп атат. Ошо соттор тормозить этип атат. Ошондо коррупциянын бетин нак ачып берейин деп сизге келдим. Келгениңизге рахмат. Ошол мезгилде Кашка Жол айыл мамлекетинде өкмөт башчысы болуп Бакиров деген иштеген. Өз кызматы алынып, өзүнө 40 соток жерди алып атат ушул МТФдан бекер. Сизде жооп барбы, билесизби бул боюнча? Жок, Жогорку соттун төрагасынын орун басары Камчыбеков, могу жыйындан кийин келсеңиз, биз талкуулап, ишиңизди чечип берелик. Бияка жолугасыз жыйындан кийин, айтыңыз экинчи маселе. Сурак, мен сизге Кыска, ток этер жерлерин айтсаңыз. Февраль айында сизге кат жазганмын. Айыл чарбасы боюнча, айыл чарбасын маданияттуу түрдө алып барыш боюнча сунуштарын жаздым эле. Сиз айыл чарба министрлигине жолдопсуз. Мына азыр көпчүлүк айтып атпайбы, терини иштетиш боюнча, жайлоону колдонуш боюнча. Мен ошолорду баарын жакшы билем. Урматтуу президент, сизге жолдогон немени айыл чарба министрлигине жөнөтүп коюптур. Мен ал жерде бир айдан ашык жүрдүм, кабыл алышкан жок, алмашып да кетишти. Эгерде убактыңыз болсо, мен жалпы программа сизге айтсам, ошол туура кабыл алсаңыз, элге жакшы болмок. Качанга чейин биз маданият, айыл чарбанын маданиятын колдой албайбыз? Колдошубуз керек да. Азыр керек болсо, айылда уйларды сабаган факт болуп атат. Урматтуу президент, мен ошолордун баарын тизмектеп жазып койдум эле. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, мен кабыл алсаңыз, даана так сизге неме кылып берет элем. Министр азыр чогулуштан кийин кабыл алып сүйлөшүңүз, анан мага тиешелүү маселе болсо, алып келесиз мага. Жарайт. Сиз чече турган болсо, өзүңүз чечип коесуз. Жолдош президент, биздин 15 жыл мурун Ош шаарынан 4 сотук жер сатып алган болчубуз. Атыңыз? Атым Жусупалиев Зарылбек, Ылай Тала айылынын тургунумун. Ошол жерден 4 сотук жер сатып алып, биз жакшынан эле жашап жүргөнбүз. Андан 23-жылы прокуратура тарабынан силердин чекке мындай эки токтом чыгып калыптыр. Мисалы, бир адамга эки токтом чыгып калыптыр да. Будачы, ошого эки чектин бири жок болуш керек деген неме менен прокуратура иш козгогон бизгечи. Бирок чындыгында биздин токтом дагы биринчи чыккан, кызыл китепти дагы биз биринчи алганбыз, үйдү дагы салганбыз. Ошол айыл өкмөттөн, э? Неме, Ошто Дыйкан кыштак деген айылданчы. Ошо. Жок, ошо сатып алучубуз. Биз сатып алганбыз, ак ниеттүү сатып алчубуз, бирок биздин токтомубуз дагы мурун чыгыптыр. Силерден кийинки токтом ошо дагы ошол айыл өкмөт чыгарып берип атабы силерге? Эки чектин бириси жок болсун деди эле. Ошол мурун биздин адвокатыбыз неме деди да: ал силер токтом силердики мурун чыгыптыр, кызыл китеп мурун экен, мурун алыпсыңар, үй дагы салынган, наркыны мамлекет жок кылат, силердики ордуна түшүп калат дегенден, биз ошол нерсени күтүп жүрсөк, берки мурун закон мындай өтө катык эмес эле, сот органдары менен сүйлөшүп алып, бүтүрүп алыптыр. Азыр ушул учурда ошо 1000 үйдүн арасынан ошо бир биздин чек жок болуп атат. Уже райондук соттон, кайта шаардык соттон, анан областтык соттон биздин чечимибизди жок кылды. Акыркы гана бир үмүтүбүз калды, ошо Жогорку сот гана калды. Анан ошо сизге жолугуп. Түшүнүктүү. Сиздин сөзүңүз боюнча, сиздин айтымыңыз боюнча, сизге биринчи токтом чыккан, сиз баарын бүтүрүп жашап атасыз. Экинчи токтомду ошо жергиликтүү бийлик башка кишиге чыгарып туруп берип коюп атабы үстүңүздөн? Ооба. Даталары бүт ошондой турат, сиз айткандай, э? Даталары биздики кызыл китеп дагы биринчи алынган, токтом дагы биринчи чыккан, үй дагы биринчи. Түшүнүктүү, туурабы? Мындай учурда эмне болуш керек? Садыр Нуркожоевич, бул боюнча экинчи жолу кайталанып атат жана айтпадымбы, Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөө жүрүп атыптыр. Ошону менин маалыматым жок экен, жыйынтыктап сизге. Жок, эгерде бул эки жигиттин айтканындай болсо, 100%, токтоп тур, 100% бул жигиттин айткандай болсо, эмне болуш керек? Козголуш керек, иш тергелиш керек, иш козголуп тергелип атат. Жок, иш козголуп тергегенде сен жергиликтүү бийликке, айыл өкмөтпү, муниципальный кызматкерби, мэрби, ошого козгойсуң ишти, туурабы? А жер кимге тийиш керек өзү? Ошо боюнча сот болот деп айттыңыз го дейм, э, соттун. Жок, сот тигил экинчи чыкканга чечип берип койду деп атпайбы. Адилеттүүлүк боюнча эмне болуш керек? Сот, айтыңызчы гана. Биринчи чыккан токтомду ээси. Вот мына, вот ошондой болуш керек, туурабы? Эгерде бул кишинин айткан. 100% чын болсо, 100% буган калтыргыла дагы, экинчи токтомду жок кылгыла. А ким берген болсо, үстөккө босток кылып туруп, аны алып барып туруп камаш керек. Экинчи бирөөнө жаза, миңге сабак болот да. Ошондо мындай токтомдор аябай көп экен. Мына Бишкекте да бар жана Сокулук районунда, Ошто, ий, айланайын, тим эле тиги на каждом шагу, орустар айткандай. Ошолордун баарын иретке келтиргиле. Акчаны алып туруп эле биринин үстүнө экинчисине бере берген фактылар бар экен. Мен таң калам, ушуну кантип ошондой кылып берет? Колунда документи бар, жерин билбейт да, берип коет экен да. Мына тетиги Өзгөндөн сага монча жер деп туруп берип коет экен. А кайсы жер барып, мындай казык кагып, мына могу жер сеники деген жок. Үч кожоюн бар бир жерге, үч кожоюнга берип кое берет экен бир жерди. Ушу кандай жетекчилер ушундайга барат дейм да мен мындай бир. Менин атым Айсулуу, мен Октябрь айылынан болом. Мен лично Сөлпүев Дөөлөтбай жөнүндө айткым келет да. Бул баягы илгерки совет Атыңыз ким дедиңиз? Айсулуу. Илгерки совет заманына атка минер менен дос болуп алып, жердин баарын басып алган. Бизде өзү Октябрда 1500 кожолук бар да. Ошолордун жерлерин полный 150 гектарды ээлеп, сиз келгенде биз митинг көтөрүп, Октябрь айыл 107 гектарын алып алдык дагы, калган 28 калган. 28-инин ичинен именно эки эме ачкан фермасы, ну как дыйканчылыкты. Биринчиси это Суранбай дегени, 19 гектар 30 сотик жер да. Ошол жерди полный мамлекеттик жерди менчиктештирип алып, эми ошол жерден китеп кылып алып, в данный момент аукциондон өткөрбөйт. Ошонучу лоту жок өтүп келип атат да жерлер. Биздики уже жаш балдарыбыз Россиядан келип, баары жерден келип туруп, ошо аукционго катыша албай атат. Себеби бай болуп туруп, акча менен басып кетип атат ушул адамчы. Башка айыл өкмөттөрдүн дагы жерин полный басып алган, көп жерлерди баягы баары билет ону. Ошону чечип бериңиздер. Ушул райондобу? В данный момент беш иши козголгон, а биз 22-жылы сиз, кудайга шүгүр, болуп келип калып, биздин иштерибиз каралып, 107 гектар жерге берилип, 18 кооператив түзүлүп, ошондо Октябрь айылдан полный жерлер алып калган, менчиктештирип алып, азыр лоту жок аукциондон өтүп кетти мына бир жума мурун. Анан именно суунун башында турат, эч качан арыкты чаппайт. Надо будет биздин Октябрда трубалардын полный баарын алып барып туруп, сарайына полный алып барып туруп, суудан бизди кысат. Кана, жооп берсеңиз. Саламатсыздарбы! Фермердик чарбасын айтып атасыз да. Бул боюнча түшүндүк. Садыр Нуркожоевич, бул боюнча прокуратура тарабынан доо арыз келтирилген. Биринчи райондук сот тарабынан жана облус сот тарабынан мамлекеттик жагына чечилген. Азыр Жогорку Кеңеш, ой, Жогорку сот тарабынан каралып атат. Ошону контроль кылып койсоңуз. Мамлекетке өтүп атабы ошондо? Мамлекетке өтүп атат. Түшүнүктүү болду. Мен Октябрь айылынан келдим, атым Рахат. Бала бакча маселесин айтпа дедиңиз, бирок ушу элибиз айт дегенден кийин айтууну туура көрдүм. 1965-жылы курулган мектептин ордун азыр биз бала бакча кылып колдонуп келебиз. 170 баланы тарбиялайбыз. Бизге ушул жакын арада бала бакча боюнча ишиңиз башталганда бизге да көңүл буруп коюңузду суранат элек. Макул. Андан кийинки маселе, агай, сиздер азыр мектептерге, мугалимдерге ноутбуктарды бердиңиздер. Ошол эле ноутбуктарды бала бакчадагы тарбиячыларга да берип койсоңуз. Кезек келет, беребиз ага. Азыр биринчи мугалимдерибиздин жарымын бүтүрдүк, калган жарымын бүтүрүп алалы, андан кийин анан мектепте, бала бакчаларга да беребиз.